Bugün Jogorku Kengeştin Sosyalдык Саясат боюнча комитетинин жыйыны өттү. Анда соңку 3 жылдагы медициналык кызматкерлерге компенсацияларды төлөө жана бир нече көйгөйлүү маселелер боюнча жүргүзүлгөн иштер тууралуу Саламаттыкты сактоо министринин милдетин аткаруучу Жаркынбек Касымбеков баяндама жасады. Ал өз сөзүндө өлкөдө тез жардам унаалары жетишпестигин айтып, заманбап тез жардам унааларын алуу пландалып жатканын билдирди. Макулдашуу шарттарына ылайык Европалык өнүктүрүү банкы Евразиялык турукташтыруу жана өнүктүрүү фонду каражатынан COVID-19 кесепетине өзгөчө кырдаалдарына чара көрүү долбооруна 3 миллион АКШ долларын суммасына грант берет. Сиздерге белгиленгендей, азыркы убакта саламат сактоо системасында эскирген материалдык техникалык база жана инфраструктура, ошондой эле заманбап технологиялык жабдыктардын жетиштиги жарандарсыз сапаттуу медициналык кызматтар менен камсыз кылууга мүмкүндүк бербейт жана оорлошуп атат. Ошондой эле жыйында эл өкүлдөрү коронавирус пандемиясы учурунда иштеген медицина кызматкерлерине бериле турган келемтелерге байланыштуу суроолорду беришти. Буга байланыштуу аларды министрдин орун басары 2020-2022 жылдагы медицина кызматкерлерине төлөнгөн келемтелер тууралуу маалымат берди. Ар бир жылдын өзүнүн жалпы суммалары бар. 2020 жылы компенсациялык төлөмдөрүн төлөөгө жалпысынан 1 миллиард 353 миллион 927 миң сом каржыланган. Анын ичинде дарыгерлерге 410 миллион 884 миң сом, орто медициналык персоналга 568 миллион 585 миң сом, кенже медициналык персоналга 301 миллион 223 миң сом каралган. Жана башка персоналга 73 миллион 222 миң сом төлөнгөн. Өз кезегинде депутат Айбек Маткеримов медицина кызматкерлерине компенсация берүү жаатындагы абал саламаттыкты сактоо министрлигинин кызматкерлери сүрөттөгөндөй эмес экенин, дарыгерлерден орто жана кенже медициналык кызматкерлерден арызаттануулар ушул күнгө чейин түшүп жаткандыгын белгиледи. Комитет мүчөлөрү министрлер кабинетинин жана саламаттыкты сактоо министрлигинин арыздарын объективдүү каралышын камсыз кылууга жана жумуш учурунда COVID-19 жуктуруп алган бардык медицина кызматкерлерине компенсация төлөп берүү боюнча чараларды көрүүгө чакырды. Сиздин маалымат боюнча баарын эле почтуто берилиптир да компенсация туурабы? 90%. А бирок азыр канчалаган адамдар бизге кайрылып атат да берилген жок деп. Мен бул маселени бүгүн эле эмес 2-3 жолу палатада дагы көтөргөм. Мурдакы министрден жок баары берилди деген жооп берген. Бирок бүгүнкү күнгө чейин ушу компенсация ала албай калган дарыгерлердин бизге кайрылуусу токтой элек. Министрдин орун басары кошумчалагандай медицина кызматкерлерине компенсациялардын суммасы 2021 жылы 1 миллиард 351 миллион сомду түзгөн. Ал эми 2022 жылдын 21 ноябрынан бери компенсация төлөнбөй калган медицина кызматкерлерден 106 арыз келип түшкөн. Алар Саламаттыкты сактоо министрлигинин апелляциялык комиссиясына кайрылып, жыйынтыгында аталган комиссия 93 материалды карап, анын 20 канааттандырылган, 58 четке кагылган, 15 кайра кароого берилип, 13 каралып жатканы белгилүү болду. Жанара Абдуллаева, Вячеслав Кравченко, 5-канал.